Ош гуманитардык педагогикалык институтунда илим изилдеген студенттер арасында илим жана студенттердин сабаттуулугу аталышындагы тегерек стол болуп өттү. Буга окуу жайдын ректору Бекмурза Зулуев, илим иштери боюнча проректор Эльмурат Обдонов, сапат бөлүмүнүн башчысы Улан Нажимидинов жана студенттер катышты. Иш-чаранын башкы бөлүгү илимий баяндама жасоо менен коштолуп, мында математика жана компьютердик технологиялар факультетинин студенти Аселкан Эргешбай кызы, гуманитардык факультетинин студенттери Кылымберкебай кызы жана Айтпөө Адылбекова жалпы сабаттуулук боюнча докладдарын коргошту. Бүгүнкү тегерек стол негизинен аябай жандуу өттү десем болот. Студенттер аябай активдүү катышты. Бүгүнкү тегерек столдо мен ошо тарыхчылардын атынан тарых илиминин илим катары калыптанышы деген темада өзүмдүн илимий докладымды жасадым. Студенттер ошол тарых илимине болгон кызыгуулары тууралуу ар кандай суроолорду беришти. Негизинен конференция же болбосо тегерек столубуз өзүнүн максатына жетти деп айта алам. Бүгүнкү күндө студенттер үчүн бардык шарттар 100% болбосо дагы 90% биздин окуу жайда негизинен түзүлгөн деп айта алам. Материалдык базалык жактан же болбосо кайсы бир адайби китептер жагынан шарттар негизинен түзүлгөн. Акыркы учурларда белгилүү болгондой, илимдин изине түшкөн студенттер чет өлкөдө окуу агымында агышууда. Себеби эл аралык аренадагы билим берүү системасы азыркы жаштарды заман талабына жооп бере ала турган креативдүү адис кылып тарбиялоого негиз салат. Ар тараптуу билим алуу, тажрыйба алмашуу ар бир доордо актуалдуу экени талашсыз. Ошондуктан окуу жайдын Россия Федерациясынын Урал федералдык университетинде химия багыты боюнча магистратураны бүтүрүп келген Айгүл Исамизен кызы жана Айзат Абдыразак кызы илим изилдөөгө эмнелер талап кылынат деген темада өздөрүнүн баяндамасын жасап өтүштү. Бүгүнкү тегерек столдо биз өзүбүздүн илимий ишибиздин негизинде илим изилдөө ишинде эмнелер талап кылынат, мына ушул багытта сүйлөп бердик. Ал эми бүгүнкү тегерек столдун жыйынтыктап айтканда биздин студенттердин илим изилдөөгө болгон, дипломдук искусстволук ишти жазганга болгон сабаттуулугу жакшы экенин билдик. Ошентсе да биздин окуу жайга болгон негизи эле буга чейин илим изилдөө тармактарында кемчиликтер бар. Биз ошолорго бир топ сунуштарды айттык. Анын арасында биз окуу жайга атайын илим изилдөө институттарын кеңейтүү үчүн сабактарды, курстарды кошуу, конок лекцияларды уюштурууну сунуштадык. Ушул сунуштарыбыз колдоо таап, жетекчилик колдоо берсе, албетте бул студенттердин дипломдук иштерин жазууда артыкчылык болуп эсептелинет. Бул менен бирге чет өлкөдө окуу, компетенттүү кадр болуу боюнча өз маалыматтары менен бөлүшүшүп, катышуучулар арасында кызуу талкуу жүрдү. Соңунда тегерек столго катышкан илимий эксперттер тарабынан жаш илим изилдөөчүлөргө бир нече ой пикирлер айтылып, конференциянын жүрүшүндө белгиленген сунуштар кабыл алынып, мындан ары анын үстүндө иш алып барылары чечилди. Бүгүнкү иш-чаранын негизги максаты студенттердин илимий багытка жүргүзгөн иштери жөнүндө болду. Бүгүнкү иш-чара негизинен жогорку деңгээлде өттү. Бул иш-чарага студенттерибиздин даярданып келүүсү ар бир багытта, математика тармагындагы, тарых тармагындагы, биология, табияттануу тармагындагы баяндамалары мындай жогорку деңгээлде өттү деп ойлойм. Экинчиден, студенттердин баары катышуусу, талкуу, суроо жооп өтө жогорку болду. Себеп дегенде студенттер алган билимдерини бүгүнкү тегерек столдо, бүгүнкү иш-чарада өздөрүнүн ой пикирлерин ачык айкын айтышты, сунуштарын айтышты. Акыры жыйынтыктоодо студенттердин сунуштарын биз администрацияга жеткиребиз. Эгерде ал сунуштарды Кудай буйрса жетекчилик тараптан колдоо болсо, бул сунуштар мен ойлойм аткарылат. Белгилей кетсек, иш-чара окуу жайдын илимий иштер боюнча проректору Эльмурат Обдонов жана жаштар комитети тарабынан студенттерди илимге болгон кызыгуусун арттыруу жана алардын көндүмдөрүн өрчүтүү максатында уюштурулду. Кулпунай Мамасалиева, Борун Чергешев, ОГП жаңылыктары.